Karabulak aile aymağında jergilikti beylik menen turgundardın baylanışın çıngdap, açıktıktı, online baylanıştı kamsızdo üçün mobildik tirkeme, jana atayın sayt işte baştadı. Emi jarandar jergilikti öz aldınca başkaru organına kelbeyle zarılma almatlardı online ile surap alsa bolot. Eki balanın esmin bu mobilni tirkemenin işteşi biz için планышты жаңылык деп ойлойм. Анткени биз балдарыбыз менен бул жерге келип, болбогон бир кичинекей жумуш үчүн учурет талашып, кезекте балдарыбыз менен турбастан, кайсыл жерде болбосун, жумушта, үйдө, көчөдө болсо да, сайт аркылуу кайрылсак болот экен. Кайсыл жерде жер кандай берилип жаткан, кайсыл жерде иш-чаралар өткөрүлүп жатканыны биз үйдө телефон аркылуу да карап көрсөк болот экен. Жарандар алыскы аймактардан айыл өкмөттүн кеңсесине келүү убарагерчилиги кыскарды. Түйшүк жеңилдеди. Кагаз жазып, кайрылуу берип, кезекке туруп, ар бир жаранды кабыл алуудагы убакытта үнөмдөлөт. Иштин натыйжалуулугу артат. Алыскы айылдардан биздин конторго келбей эле, ар кандай суроолор менен ошол кээ бир маселелер чечиле турган болсо, учурунда бизге жиберсе, убакыт ошол кызматкерлерин дайындалып, мындай убакытты экономдоп, ошо жайында тез арада чечкенге жакшы мүмкүнчүлүк болот да. Айрыкча мына биздин Карабулак айылы, алысыраак айыл бизге мындай конторго келип, убактысын кетирип, кезек күтпөй эле ошол маселелерди чечүүгө бул тиркемелер, бул сайттар жакшы мүмкүнчүлүк болот да алар үчүн. Эл үчүн дагы, айыл өкмөтүнүн иштеши үчүн дагы бизге жакшы мүмкүнчүлүк. Демилге жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердүүлүгүн, ачык айкындуулугун камсыз кылат. Аталган сайт аркылуу жаңылыктар менен кабардар болуп, сессиялар, коомдук угуулар, буйруктар жана башка маанилүү маалыматтарды алууга болот. Жергиликтүү бюджетти түзүүдө онлайн катышуу да каралган. Биздин долбоордун максаты бул ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ачык айкындуулугун камсыз кылуу, ошондой эле муну санапташтыруу, элдерге кызмат көрсөтүүдөгү санапташтырууну жакшыртууга көмөктөшүү болуп эсептелинет. Сиз жашаган аймактагы көйгөйлөрдүн баат чечилишин кааласаңыз, бюджетте жана жергиликтүү бийликтин ишиндеги ачыктыкты камсыздалсын десеңиз, анда бул мобилдик тиркеме жана сайт сизге жардам берет.